Бул видеодон сиздер көрүп турган аймак Лейлек районундагы Жаңы Жер айыл өкмөтүнө караштуу Арка жана Борбордук айылдарынын ортосунан орун алган аймактагы май куюучу жайлардын бүгүнкү абалы. 10го жакын май куюучу жай болсо, ошонун дээрлик баардыгы тең өрттөлүп, ушундай абалда. Бүгүн 3-май 2021-жыл. Кыргыз тажик чек арасындагы жаңжалдан кийин бул аймак ушундай жайга айланган. 10дой май куюучу жайдын дээрлик баардыгы тең жараксыз абалга келген. Азыр бул жерден айдоочулар эч кандай күйүүчү майлардын эч кайсы түрүн ала алышпайт.